Cumgal jana Токтоол райондору чектешкен айрым участкаларды мекендешкендер ушу кезге дейли кара чырак менен күн өткөрүшөт. Чындыгында акыркы 4-5 жылдан бери мындай ыңгайсыздыктардан арылуу кызыкчылыгында таалга жана котурсуу айылдарына электр чогулары тартылып, жергиликтүүлөрдүн муктаждыктары канааттандырылган. Анча да азырынча телегей тегиз эмес. Өзү типтелгөнү Илис шаамынан таптакырга барсыз Жумгал райондогу кең суу айылына алгач жолу электр жарыгы мындан туура 4 жыл мурун алып келинген. Ошондо Азиялык өнүктүрүү банкынын колдоосунун атчасында бул жерге күн чырактары орнотулган. 60 жылдан бери аталган айылда жашаган Атүркүл Өмүрхановдун айтымында көрсөтүлгөн жордогу жардам 4 тараптуу төп кылып жибербесе да, күндөлүк тирдик азбы көппү жеңилдей түшкөн. Бирок айрым учурларда алардан деле ырыстуу пайда болбой, баягы эле таз кейпи көрүнүш өкүм сүрөт. Насибетибизде 2-3 күнү күн жаап, кар жаап, такыр эметпей калса, тиги күн көрүнбөй калса эме болчубуз? Банарик менен сотка менен эметип калган күндөрүбүз болот. Анан жолду дагы кичине эметип кетсе, жолубузду анан мектебибиз болсо салынып атат, мектебибизди дагы бир контролго алып койсо. Эгер штабта түндүк түштүк альтернативалык жолун бойлой, минтип электр чогулары тартып жаткандыгын көрсөтсөк, кең сулуктардын өмүр бою эңсеп келгендери жакында жүзөгө ашчудан. Мында ушул жумуштар менен алектенип жаткан Жумгал жана Нарын электр тармактар ишканаларынын адистердин билдиргендерине караганда, кең сууга Илис шаамы 11 чакырым алыстагы коңшулаш Котурсуу калктуу пунктунан берилмекчи. Кең суу айылына электр энергия тартуу үчүн жалпы 10 киловольттон 11 километр чакырым, 0,4 киловольттон 3 километр чакырым тартуудабыз. Жумуш болсо 29 августта башталган. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр көргөндөй зым тректер орноп бүтүп, зым тартуу жумуштары жүрүүдө. Жалпы 25ке жакын ишкер сан иш алып барууда. Бийиктоолор арасындагы 25 түтүн эли бар чакан калктуу пункталарды электр кубаттуулугун камсыздоого Теңиртөө өнүктүрүү фондунан 6 миллион сом чегерилген. Ал эми Жумгал райондунан каралган каражат айыл ичине көмөкчү чордон орнотууга жана Илис шаамын үйлөргө киргизип монтаждоого сарпталууда. Анча да ушуну менен да телегей тегиз болуп кетти дешке негиз жок. Азыркы учурда ушул Ак Көл айында дагы электр энергиясы жок болгон, ал энергетика министрлигинин колдоосу менен азыркы учурда аякта дагы электр энергиясын тартуу иштери жүрүп атат. Аны дагы ушул жакынкы арада бүтүрүп беребиз деген оюбуз бар. Жумгал жергесиндеги жогорудо жумуштардын аякташы менен бүтүндөй борбордук Азияны электр кубаттуулугу менен камсыздаган карт Нарын жана көкөмөрүн дайырларынын жээгиндеги Нарын облусунда күндөрү кара чыракка түшкөн бир да айыл болбойт. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, Нарын жаңылыктары, Жумгал району.